Улуттук спортубузду дүйнөгө таанылып аткан биздин спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекциянын директору, сөз Улукбек Нарымбековичте. Чоң рахмат. Ассалам алейкум, урматтуу Талас эли, урматтуу балбандар. Буюрса, мына жаштар арасында эл аралык ушул биринчиликти ийгиликтүү өткөрүп алдык. Эң сонун, жогорку деңгээлде өттү. Талас эли, көрүүчүлөр дагы мокун гана турган спорт мелдеш болду деп ишенем. Ошондой эле бүгүн сиздер үчүн кандай гана Казакстан, Кыргызстан ортосундагы жерцовка менен жакшы мелдештерди кылдык, кыйын эмгек боюнча дагы кылдык. Мен ойлойм, бир жакшы иш чара болду деп. Буюрса, ушул жаштар арасында биринчилик ар дайым календарный планга кирип, жыл сайын өтүп турат. Бул иш чараны Дене тарбия спорт мамлекеттик агенттиги, анын астындагы спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекциясы ар дайым колдоп, мындан ары өткөрө бермекчи. Баарыңыздарга чоң рахмат.